2022 жылдын жыйынтыгы менен өлкөдө 3 шаар жана 2 райондо салык боюнча план аткарылган эмес. Алар Токмок, Ташкөмүр жана Майлуусу шаарлары жана Ысык Ата Токтогул райондору. Бул тууралуу мамлекеттик салык кызматында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун катышуусунда өткөн жыйынтыктоочу жыйында салык кызматынын төрагасынын орун басары Исламбек Кыдыргычев билдирди. Республикалык бюджет боюнча 40 райондук башкарма планга чыккан жок. Булардан атай кетсек Талас, Бакай Ата району, Манас району жана Алай району, Чоң Алай району, Араван району, Карасуу району, Узген району, Сузак району, Алабука району, Токтогул райондук башкарма, Аксы району, Тогуз Торо району, Базар Коргон району, Ташкөмүр шаардык башкармалыгы, Майлуусу шаардык башкармалыгы, Каракөл шаардык башкармалыгы жана Лейлик, Кадамжай, Кызылкия, Сүлүктө, Баткен. Жыйындын жүрүшүндө санариптик өнүктүрүү бөлүмүнүн жетекчиси Абсамат Мурзакматов өткөн жылы аткарылган иштер туурасындагы отчётун расмий тилде берүүнү суранып, сөзүн орус тилинде улантты. Ал арада Акылбек Жапаров аткаминердин сөзүн бөлүп, отчётту мамлекеттик тилде берүүсүн талап кылды. Биринчиден, ИКТ жаатында терминология ичине татаалыраак кездешкенден Акылбек Сөмөкович сизден уруксат сурайт элем, расмий тилде докладымды айтып берейин. Баарыңыздар биринчиден кыргыз тилин билишиңиздер керек. Өзүңүздөрдүн карьералык өсүшүңөргө деле, тыңыраак жүргөнүңөргө деле, өлкөнүн намысын өйдө көтөргөнгө деле керек да. Бул биринчиси, анын экинчиси мына жана интернеттин тилин дагы билишиңиздер керек да. Макул болуп, мындан ары ошону баарын караштырыңыз. Ошентип расмий тилде сөзүн уулаган Мурзакматовдун маалыматы боюнча 2022 жылы ишкердик субъекттер жүгүртүү суммасы 1,7 триллион сомго 10,5 миллион электрондук эсеп фактура тариздешкен. Бүгүнкү күндө электрондук эсеп фактураны 29,560 салык төлөөчү колдонууда. Бул 2021 жылга салыштырмалуу 13,924 көп. 2020 жылдын 1 июлунан баштап электрондук эсеп фактураларды КНС төлөөчүлөр, товарларды импорттоочулар жана экспорттоочулар 2022 жылдын 1 апрелинен тартып жылдык жүгүртүүсү 8 миллиондон ашкан салык төлөөчүлөр милдеттүү түрдө колдонушууда. Жалпысынан аталган механизм ишке киргизилгенден бери ишкерлер 3,3 триллион сомго 20,4 миллион электрондук эсеп фактураларды беришти. Коллегияда Акылбек Жапаров мамлекеттик салык кызматына 2023 жылы нактала эмес төлөмдүн көлөмүн көбөйтүүнү тапшырды. Айтымында коңшу Казакстанда нактала эмес төлөмдөр 93-94% жеткенин билдирди. Ошондой эле ал салык процедураларын фискалдаштыруу боюнча иштерди белгилеп, 2022 жылдын ичинде контролдук кассалык машиналарды колдонгон ишкерлердин саны дээрлик 3 эсеге көбөйгөнүн белгилеп өттү. Биз бир да салыктын түрүн киргизген жок. Ставкалардын баары мурунку боюнча калды. Элдин жонун терисин сыйрып атат дейт. Бизде 7 миллион эл бар. Ошонун ичинде бир 500 000-600 000 жакын кишилер ишкерлер болот, иш менен алек болот. Мына ошолор кыргыз жергесинде кыргыздын закондоруна баш ийип, кыргыздын конституциясына ылайык мына 50-чү беренесинде жазылып турат. Ар бир адам мыйзамда каралган учурларда жана тартипте салыктарды жана жыйындарды төлөөгө милдеттүү дейт. Мына ушулки субъектилер менен гана иштейбиз. Министрлер кабинетинин башчысы жыйында Ош облусунун Карасуу базарындагы салыктык башаламандыктар боюнча да сөз кылып, Карасуу районунун салык кызматынын азыркы жана мурдагы жетекчилерине эскертүү берди. Ага чейин анализ кылганбыз. Канча жыл иштедиңиз Карасууда? 4 ай, 5 ай иштедик ошол. Апрелден баштап. Анан эмне муну инвентаризация кылып учетко коюп койгон эмессиңер? Успеть эткен жолубуз башка. Эмне менен жумуш алек болуп аттыңар 5 ай эгерде мондай расхождениялар чыгып атса базарда? Патентте кошумча эме кылдык эсептелген. Жоопкерчилигин дагы карагыла алтымек. Мындай болбойт урматтуу коллегалар. Азыр мурун бир жерде иштеп коюп көлөк жака кетип калдым дебегиле. Акт приема передач субъектов экономического предпринимательства болуш керек.
Ana bölük bir жаңы начальник налоговый келип, мөрөкүндө расхождениялар таба турган болсо, биз мурунку начальниктерди жумуштан кетиребиз. Коллегиянын жыйынтыгы боюнча салык кызматынын бир катар кызматкерлери тартиптик жоопкерчиликке тартылар айтылды. Ошондой эле аймактарда иштеген фискалдык органдардын айрым өкүлдөрүн кызматтан төмөндөтүү сунушталып, ал эми бир катар кызматкерлерди ээлеген кызматынан бошотуу мүмкүндүгү каралмакчы. Баарыңыздарга выговор и понижениясы менен бергиле. Мындан башка город Акталаныкы 77% экен жумуштан бошотуңуз муну. Токтогул району 67.6% экен, муну жумуштан бошотуңуз. Ташкумур шаар 58.4% муну жумуштан бошотуңуз жана Майлуусуу шаарын жумуштан бошотуңуз. Жыйындын алкагында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мамлекеттик мекеменин ишине оң баа берди. Ал салык жыйноо системасы толук кайра түзүлгөнүн белгиледи. Жапаров былтыр салык чогултуу жакшырган үчүн жөлөк пулдар жана эмгек акыны жогорулатууга мүмкүн болгонун айтты. Ошондой эле калкты салык төлөөгө үйрөтүш керектигин, себеби салыктар жакшылыктын айлампасы экенин белгиледи. Тазагүл Эмилбекова, Тынчтык Гүлбаев, New TV.